Assalamu alaikum. Menin suroom жолдошум жөнүндө шарият боюнча мамиле кылганга аракет кылып калдым. Бирок ал канчалык жумшак мамиле кылган сайын тескери болуп атат. Көзүн караган сайын оройлук көбөйөт. Мен айкырып турсам балдарым болуп оңолуп калышат. Кыйкырыштан тажадым. Динге жакын болсо дейм. Мойну көп жар бербей атат. Кандай кылыш керек? Анын аркасында менин да эч нерсе көңүлүм келбей калат. Кантишим керек? Машалла. Кыйкырыш керек. Үйүндө субханалла, значит, негизинде эркек деле бала деле кыз деле бирөөнүн копиясы болот да. Атаны көрүп ким өсөт? Бала өсөт. Энени көрүп ким өсөт? Кыз өсөт, машалла. Аны эми көпчүлүк убакыттарда туура бол. Мындай динди кармагандар бар, бирок түшүнгөндөр аз. Динди кармагандар көп. Аябай көп динди кармагандар. Бирок түшүнгөндөр аз. Намаз окуйт, орзо тутат, ажылык кылып атат, сакал коюп алды, хижаб кийип алды, намаз окуп атат. Бирок дагы деле болсо дин эмне экенин түшүнбөй атат дагы эле. Намаз окуганы дин экен деп ойлоп атат. Жок, бул дин деген бул жумшак мамиле. Дин бул жөнөкөйлүк. Дин бул берешендик. Дин бул адамдын көңүлүн кароо. Дин бул сүйүү. Дин бул адамдын баардык курчап турган нерсесин жакшы көрүү, керек болсо мышыгын да. Пайгамбардын 23 жылдык мээнети ушул адамзатты адам болуш үчүн болчу. Бейишке дагы адамдар адам болгондо гана кирет. Адамдык касиет менен кирет. Адамдык таза табият менен кирет. Кандай эле кичинекей бала жүрөгүндө кыпындайт, эч бир кир жок болгондой, бала дагы ошо сен качан ошо кичинекей баладай болгондон кийин бейишке киресиң. Ушундай нерсе. Ошол себептен кээ адамдар динди башкача түшүнүп алышты. Жок, дин десе эле мындай сырткы келбетиңди окуп коюш эмес. Адамдар айтат, пайгамбардын сырткы сүннөтү бар, анын ички сүннөтү бар. Ал эми ким пайгамбардын сүннөтүнө амал кылган болсо, ал Куран менен жашаган болуп эсептелет. Куран менен жашоо бул пайгамбардын сүннөтүнө амал кылуу туугандар. Ошол себептен кимде ким ушундай бир аялынан жакшы мамиле көрүп аткан болсо, машаллах деш керек. Бул мындай мечта президента дегендей эле да. Ушул жерде азыр мисалы канчадан эркектер ушул аялын жумшак болушун каалайсыңар. Аял болуп турганын каалап атасыңар. Канча эркек аялдар күйөөсүнүн эркек болушун каалайт да. Алымдар ушундай айтышат, аял эркектин көлөкөсү сыяктуу. Көлөкөсү сыяктуу. Сен каяка жылсаң, ошол жака жылат ал. Бирок байкасаңар, көлөкөчү бирде аркада, бирде алдыда болот. Туурабы? Сен каяк жака жылып атсаң ошол жака. Күнгө каршы жыла турган болсоң, аркаңда турат. Күндөн арт бияка жыла турган болсоң, сенин алдыда болот. Ошондой эле сен туура жака эре турган болсоң, күн бата турган жака бара турган болсоңчу, сен аялың дайыма алдыда болот сенин. Тескери багытта бара турган болсоң, субханалла, анда дайыма артта болот. Тескери баспа. Ушундай мамиле кыла бериш керек. Кээ бирлер бар эми, эмне дейм эми. Төбөгө чапсаң деле баары экен, эртеси жологондой эле да. Ошо. Анан динге мойнуң жар бербей атса, динге мойнуңа жар бербей атат. Ушуну кылсамбы, кылбасамбы, окусамбы, окубасамбы, чотто мен атеист эле болушум керек. Мен монотеист болушум керек. Чотто мен мындай жакшы эмет албай атам. Мен пока жүрөгүм даяр болбой атат окшойт дегендериңер болсо, анда субханалла, эмне дейм мен. Андай адамдар биз менен чогуу эле проблема жокчу. Бирок аракет кылыш керек. Кыла бериш керек. Үйүңөргө негизи көп убакыттардачы адамдын жашоосуна таасир берген 3 нерсе бар. Аны ошол эң эле көп таасир берген сенин жоро жолдошторуң. Чөйрөң. Сен ким менен катышып жүргөнүңдү кара. Ким сенин досуң? Ошон үчүн мындай аялдар болсо, эркектер болсо дагы ушул баягы
эме кылгыла, колдон келишинче чөйрөңөрдү оңдогонго аракет кылгыла. Дабатчылардын чөйрөсүн тандагыла. Дабатка чыгып 3 күнгө, 40 күнгө, 4 айга кет, эмне жүрөсүң? Ана убактым жок деп коюп туруп, кеп эле таң көрөсүң да, ай, дабатка чык десе, убакыт жок. Бирок көчөнүн 4 айдан бери аралашып жүргөн да. Анан кийин бүгүн оңоло, эртең дабатка чыгып келсе, убакыт жок болду дейт го. 4 айдык 3 күндө кылам дейм, түшүнбөйсүң, такыр түшүнөм. Ошон үчүн субханалла чөйрөңөрдү оңдогула. Кыяматта керек болсо, кимдин досу молдо, диндар адам болгон болсо, ошондо шафааты болот иншалла. Аузубиллахи Бисмиллахи. Ассаламу алейкум. Ва алейкумассалам. Үйдү кантип тазаласа болот? Бир видеодон көргөм. Үйдө кара дуба болсо, курт, кумурска көп, уйкуга тартат, дагы ушул сыяктуу белгилер ушул туурабы? Өзү ушул үй тазалоо жөнүндө аябай көп айтып атабыз. Негизинде өзү адамдар биринчи нерсеге көңүл буруш керек. Мисалы, сиздерди бияка келердин алдында кээ бирлер ооруп келген болсо, сразу врачтар эмне деди деп сурап атабыз, Врачтар эмне деди дегенде, анан врачтар эч бир нерсе таппады, жок, ушундай дегенден кийин анан кел анда биз сени окуйлу деп атабыз. Эгерде сенден врач бир нерсе тапкан болсо, же болсо сизден баягы ошол оорунун бир себебин тапкан болсо, анда ошака дарыланып туруп анан кайра кел деп атабыз. Эмне үчүн мындай айтабыз десек, азыркы заманда биз баягы материалдык жагы көбүрөөк кыстап атат бизде азыр. Бизде потребительский деп коет, билесиң, потребительский деген ушундай нерсе болду. Биз азыр только жеп, ичип аткандын үстүндөбүз. Мисалы, бүгүн машина чыга турган болсо, эртең башка машина чыгат да, рестайлинг деп коет, болду. Адамдар бул биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү деп эле жалаң ошонун аркасынан кубалап калды. Квартира отурган болсо, баягы 105, 104, 106 деп чыгат, азыр болсо элитка деп койгон. Элиткада бөлүнүп калган. Карасаң, ошентип эле көп адамдар жана потребительский жашоо ошого жетпей калып эле, же болсо кээ бирлерибиз болсо, кантип биз адамча жашабайлыбы деген сөз бар да. Биз адамча жашайбызбы деп атышып, азыр көп убакытта психикабыз жабыркап калды. Биздин психологиябыз, биздин ушундай бир жабыркагандан күнүнөн күнгө жабыркап баратабыз. Ооруган аял дагы, эркек да көп. Анан мынтип тамырын тартып сүйлөшө келген болсоң, барды келди, баягы уруш кайдан чыкса, тагатаң башынан чыкты болуп, көп убакыттарда жанагындай адамдар ооруп атат. Бирок ал жин эмес, кара сыйкыр эмес, көз түйүү эмес ал. Болгон нерсеси ал адам өзү психологиялык жабыркан деген сөз болуп калат. Анан биз ушундай экенбиз, табиятыбызда бирөөнө күнөө койгонго шашат экенбиз. Аял күйөөсүнө, күйөөсү аялына, экөө чогуу болуп кала турган болсо, кайненесине, кайнатасына, бир тууганына, абысынына ушул кылды. Анан баягы корккон, кош көрөт болуп, үйүнүн эшигине кетип барат, бирөө ботинкесин катуураак поляга чыгып туруп, катуураак тээп койгон болсо, топурак түшүп калса эле, мүрзөнүн топурагы келип чыкып калганда толуп калды азыр. Ошентип анан кийин үйүнө киргенде баягы үйдүн ичинде ынтымак жоголот. Ынтымак жоголот да, баягы уруш, талаш, жаңжал. Ушундай көйүп баштагандан кийин биринчи вопрос эле үйүбүздү окутуп салды. Мен үйгө келем, башым ооруп атат. Мен ушундай болуп атам дешип, көпчүлүктөрү анан ушундай жанакыл эмеге жөнөп башташты азыр. Анан үй тазалоо деген нерсе актуалдуу болуп кетти. Мурун үйдү окуганда мындай шыптын үстүнө дыгык деп бир нерсе чуркап кое турган болсо, же болсо монтип эшиктер каңкылдап ачылып, жабылып, жанагындай ушундай болуп атса, барат элек да, окуганычы. Анан ошо үйүнө барып, анан кийин ошолорду окуп, жанагы жасын илсиз илип бергенде баягы чуркабай калат болчу. Азыр болсо үй тазалоо деген мода болуп калды азыр. Ушунча мисалы алсак, муну жаздан бери примерно ушу 5 же 6 кишиге эле айттым, үйүңөрдү окутуп койсоңорчу балким. Ушундай болуп атса депчи. Бирок көпчүлүктөр ошо үй тазалатам деген нерсеге аябай эме кылып алды. Анан үй тазалайм дегендер да көбөйдү. Баягы бирөө
Телефон чалат, устаз үйдү тазалап бересизби? Пылесосум жок дедим мен. Десем баягы мындай түшүнбөй калды. Пылесос жок, шыпыр жок. Үйүңүздө барбы десем, бар дейт. Ошо менен шыпырып кой дедим. Не дейм? Кээ бир убактарда ушундай нерсе болот да. Эр дайыл урушуп кетсе эле, үйдү тазалаш керек болуп калат да. Жок, сенин өкүңдү мээңе тазалаш керек. Мындай бияк жагынан баштап атам да мен силергечи. Айтып берем азыр кантип тазалаш керек экен. Анын мага эмеси жок. Ал тайын эмес. Эгер тайына боло турган болсо, мен личный бизнесим боло турган болсо, анда мен силерге башкача түшүндүрүп айтпайт болчумун. Видеого үммөт кежиге чыгарбайт болчубуз. Аны билип алсаңар баарыңар өзүңөр кыла албайсыңар туруп. Акча ким берет мага? Кара ушундай нерсе. Көпчүлүктөрүнө туура эмес түшүнүшүңөр мүмкүн азыр. Бирок көп уңурда жакшылап түшүнүп алгыла. Мисалы кара, кайсы үйдө ынтымак жок болсо, ошол үйдө эмне башталат? Чыр-чатак башталат. Ал эми кайсы үйдө чыр-чатак болгон болсо, ал жерге шайтандар кирип алат. Эми ал сенин колуңда болуп калды. Эми кемпир кечирип коеюн, ачуу калтырып кызган. Деп эле баягы гүл алып келип бир торт алып келсең болду. Аял ызы чууп аткан болсо, субханалла, туура эмес кылып алганын сезген болсо, күйөөбүз кечирип коюңуз, атасы кечирип коюңуз, дадасы кечирип коюң. Шунака болуп кетти дейсиң да. Дегеним субханалла ушубай кичинекей эле бир шаг болду. Ага молдонун кереги жок бул жерде. Адам кой ушу туура эмес болот атко деп бар дагы 3 күндүк даватка, мастуратка чыгып келе калды, ынтымак пайда болуп калды. Кечинде жанагындай булакка деп коет, мындай акырын бетин ачар ачпастан болот, араң чыгасың. Ошентип атып субханалла бая эле кайра келип калды. Кара. Экинчиси көп убакыттарда шайтандар эрди катынды музганга аракет кылат. Жөнү жок жерден эле. Ал жерде сен жок болосуң такыр. Ал жерде кара дубачы да жок, көздө тийген жок, эчтеке жок болот. Болгон нерсе ушу шайтан сен ынтымактуу үй бүлөңдү бузганга аракет кылат. Сыноо да туурабы? Сыноо келди. Эчтеке жөнү жок жерден болот бул нерсе. Мына карагыла. Мына ушундай убакыттарда мындай туугандарым, апалар, эжекелерим, карындаш байкелерим мына ушуну аткан карагыла. Өзүңөр деле бир аз токтотуп көргүлөчү мындай. Токточу Эрмек, токто. Эмне болуп атасың? Кайсы жерим туура эмес болуп калды? Ташмат, эшмат, чото бул жерим туура эмес болуп калды. Бүгүн ушу ачуу калтырды окшойсуз. Деп мындай токтоп туруп эле анан токтосо болот. Анан кийин шүмшүк катын сага көрсөтөм, мен чуркап чыга калып, баары чутоктон иче калып анан субханалла. Дальше больше ар жагына ызы салбай эле. Акырын эле токто. Үйүңө ынтымак келсин, болду мына. Токтоп туруп ушундай кылыш керек. Тооба кыл, кечир Кудай. Тооба Кудайдан кечирим сурасаң кечирет туруп. Таибуна дейт Алла Таала. Тооба кылуучулар деп айтат Алла Таала. Ансарлар жөнүндө айтып, алардын баят кылганын айтып, Алла Таала аларды мактайт. Алар тооба кылуучулар деп. Аларга ошолорго бейиш убада кылынган. Карасаң кандай нерсе? Тооба кылып, өзүнүн жашоосунда болуп аткан нерсени оңдоого аракет кылгандар, булар таибун, тооба кылып, Алла кечир дегендер үчүн Алла Таала бул дүйнөгө карайсың, ахиретте бейиш деп койгон уже. Ошон үчүн тооба кыл, отур да Кудай кечирүүгө, туура эмес кылып алдым. Жашоомду сындырып албайын деп, кайра оңдоп кой, болду туура эмес. Эми субханалла айтып турган нерсе ушул эки, жанакы курт кумурскалар болот деген бар, чычкандар көбөйүп кетет деген бар. Жанагындай бир чымындар көбөйүп кетет деген, кара чоң чымындар көбөйүп кетет деген бар. Дагы эмнелер эле ошо үйүңдө өзүнөн өзү бир сасык жыт чыгып калат деген нерсе бар. Ошо кара дубаланган болсо, ичте үйдө жиндер боло турган болсо, булар бар. Бирок дагы бир жагы бар. Балит болсоң, чымында толуп кетет. Үйдөгү мусорду төкпөй койсоң, чычкан да көбөйүп кетет. Мындай биринчи молдого чакыртардан мурда үйдүн үстүндө же үйүңө бир мышык бага кой. Ал 5 күндө чычкан жок кылат. Анан жана аэрозол деп зыз чачып кой. Анан чымыны бар өлүп калат. Кумурскалар болуп кетет, жана эметип кой, жок болуп кетет. Эми ошондон кийин жок болуп чачсаң да кайра болуп атса, анан телефон чаласың. Ушундай болот, анда айтасың. Ушундай кылдыңбы? Кылдык. Эмне болду? Дагы деле ушундай болот. Анда макул дейсиң, анан мен шакирттерди жөнөтөм. Барып келелечи, көрүп келелечи деп. Мисалы баягы көлгө барды, бияка келип үйүнө барыштыр, үйүнүн ичинен мындай жанагындай бир кукла таап чыгышты. Ичине кан оролгон, же ийнелер сайылган, аты жөнүн жазган, момундай кылган.
Мен таап чыгыштым, Кудай шу азыр жакшынакай болду шапалым. Бир келген садикке барса, дагы бир нерсе ийнелерин баарын тыгып кетиптир. Балдардын баары ооруйт. Конкуренция деген ушундай экен да. Здоровый конкуренция деп, мындай иш менен аракет кылып, иш менен бирөөнү басып өтүп, мындай качество менен өтпөйт экенбиз келечи. Некачественный болсо да бир көз ачык калып туруп, ошол жерде окутуп, ийнелерди сайгылап, анан кийин балдардын баарын оорутуп, ошо садикте. Анан кийин жанакындай кылдырып, анан ошону тиги талкалап жок кылып турган өзүнүн бир болбогон бир алачык сасык эмесинде балдар жийип алыш керек экен оюндачы. Көп ушундайлар аябай. Барышты, окушту, машалла, таап чыгышты. Ал уже табылат. Эми кантип тазалайбыз десе, оп-оңой. Үммөт кежиге киресиң, үй тазалоо деген карап койсоң болду. Ошо айтылган, кандай таап. Бирок эгерде наглядно жок, мен ошону карай албай атам, азыр айтып бер десең, анда мындай кыласың. Үйгө киресиң, даараттуу бол, гусулдуу болушуң керек. Үйдөгү адамдарды чыгарып турасың. Үйдөгү желенин баарын аласың. Бир сыйрак бүт тазалап жуйсуң биринчи. Тазалап, жууп, машалла, үйдүн ичинде атырларды сээп жанакындай өз немелерин. Бир ашына тайбай алып туруп, анан бисмилла ортого отурдуң дагы, мынекей азан айтасың. Азанды ар бир бурчка карайсың. Аллаху акбар, Аллаху акбар. 4 бурчка карайсың дагы, 4 тарапка 4 жолу азан айтып койсуң. Бул тажрыйба иретинде айтылган. Пайгамбар ушундай кыла деп айткан эмес, сразу айтып коеюнчу. Кээ бирлериңер каяктан таап алдың деп, тажрыйба бул. Алда бир нерсеге таянып айтат. Кайсы жерде азан айтылган болсо, шайтан эмне от койгондо качат. Да бир 56 миль, 36 миль, 56 километр качат экен. Шайтан алейхилана. Ошон Аллаху акбар азан айттың. Анан бисмилла. Эме аласың дагы аятыл курсини. Ар бир бурчка колуңду мындай алып аятыл курси окуп чыгасың. 1 бурчка, 2 бурчка, 4 бурчка болсо колуңду өйдөтүп үстүгө, анан колуңду ылдый кармап астыга. Айтып окуйсуң дагы, анан өзүңдү карап бир жолу окусаң 7 болот. 7 жыл аятыл курси окуйсуң. Андан кийин Зилзала сүрөсүн 3 жолу окуйсуң. Ида зулзилатул арду зилзалаха деп китептер бар азыр. Тажвид менен болгон сүрөдө толук бар. Алдың ошондо бисмилла окудуң дагы, анан кийин үйдүн ортосунда отурган акыбалыңда Аллахтын өкүмү менен, пайгамбардын сүннөтү менен, эй, бул үйдө жашап аткан махлуктар, Аллах Тааланын өкүмүнө баш ийип бергиле. Биз силерге зыян кылбайбыз, силер бизге зыян кылбагыла. Аллахтын өкүмүнөн ушундан чыккыла дейсиң. Анан бисмилла деп тургандан кийин эмне кылып келсиң? Бир сууга жанакындай өз немеси бар, атыр себебен ладан деген чөп бар, дагы мейлер мындай атырлардын түрлөрү бар, айтылган. Ошоларды туруп сууга салып туруп жанагындай бышылдаткыч бар, чачкыч бар. Бисмилла, бисмилла, бисмилла деп, эмеде, же болсо ошо аятыл курсуну окуп алып биротоло. Окуп алып туруп, мындайынан стенаныга чачып коесуң. Дуалдарга. Эй, машалла, мынакей үй тазалоо деген ушул. Анан ошондой мезгилде, мисалы, кээ бир убакыттарда кээ бирлердин көздөрү ачылат. Көздөр ачылат деген, баягы үйүнө кирген эч нерсе көрбөй аткан да, баягы баш ооруп эле, кыжалат болуп эле ошо ачууланып аткан. Анан ошол жерде жанакы эмелик амалды кылгандан кийин эмне болот экен? Ошол баягы көз ачылат. Көп нерсе көрбөй аткан нерсени көрөсүңөр. Кээ бир жөн эле жерде турат мынтелечи, баягы вазанын ичинде турат, мурун карап койгон эмессиң. Ошолор жерде субханалла, анан таап аласың, кээ бир өзүлөрү табат. Оңойлуу экен. Үй тазалаш, мынакей ушундай. Эч кимди чакырып, баланча миң сом берип, анан түкүнчө кылбай эле өзүң мусулмансың да. Сен мусулмансың, сен колуңан келет. Эч кандай эме жок. Болгон нерсеси дарат, гусул алып кой. Тазаланда бисмилла баштай бер. Бат эле таап, бат эле оңой эле үйүңөрдү тазалап коесуңар. Ушул нерсени 3 күндөн 7 күнгө чейин кылып коюш керек. Эгерде ачыктан ачык билсең, кайсы жерде мисалы жанагындай үйүңө топурак чачып кетти, туз чачып кетти, дагы бир нерселер таштап кетти. Ошол көргөн болсоң, анда сен ошолорду тазалап алып туруп, бисмилла, ошолорду бир анга же сууга агызып тур да, анан үстүнө жанагындай аятыл курси немелерди окуп чачып коюп болду. Мына үй тазалоо деген ушундай. Анан үйүңө киргенден кийин башың оорубай калат, ордуна келет чөт. Субханалла. Анан өзүң кылып көрдүң, такыр болбой атат. Анан ошондой анан жана болду экелеги. Мечиттеги имамдарга барсаңар, ошо айылыңардын, шаарыңардын ошол жерге барсаңар, имамдар ошол жерге үйүңөргө Бакара сүрөсүн коет. Жана катмы Куран түшүрүү деген бар билесиңерби? Үйүңөргө Куран түшүргүлө, садака бергиле, үйүңөрдү мындай болду экен чакырып тамак бергиле. О даватчылар жүрөт, субханалла, даватчыларга айткыла, даватчылар бир дуа кылып койгулачы. Дуа кылып койгула. Тамагыңды апарып кой, жакшынакай хадияңды ала бар. Анан дуа кылып койсо, момун адамдардын дуасы өтөт, иншалла. Үйүң тазаланган болчу кылып коет, макулбу? Ушул нерсеге көңүл бургула. Анан дайын жок ар жак бер жака чуркабаганга аракет кылсаңар сонун болобу деп айтам ойлойм да. Бисмилла. Абдулваил. Ассаламу алейкум.
Асафетида жөнүндө аябай көп айтып бердим. Көчө жанагындай барго шылдырап бердик го. Жана чындыкка окшогон. Анын көптөгөн эмеси бар. Анан билбейм мен ушул нерсени ушундай бекен, кандай экен. Негизинде өзү жанагы балдарды коргоо үчүн көп убактарда жана балдар ыйлап, түн ичинде чочуп, жанагындай тынбай ыйлап калат го. Ошол жөнүндө бир аз ошол жөнүндө экен дегеним, кимде ошондой болуп атса, балдар жанагы болсо, анда аны оңой эле эме кылсын. Ага эч эменин кереги жок. Мынакей карагыла. А'уду би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин хамматин ва мин кулли айнин ламматин мин шарри ма халак деп ушуну балага эмеге мындай бет маңдайга отуртуп 7 жолу оку дагы, анан бетине үйлө, төшүнө үйлө, ашказанды үйлөп кой. Кандай экен? Бетине, төшүнө, ашказанга. Ушуну 3-4 жолу кайталап коесуң. Бала ыйлаган токтотот. Эгерде ошол балага жин шайтандар көрүнүп аткан болсо, анда Бакара сүрөсүнүн 162-чи аят ва илахукум илаху вахид ла илаха илля хуар рахманур рахим деген аят бар. Ошол аятты жаздагы тавиз иретинде акырын төйнөп кой мындай. Ошол жазды төйнөп койсоң, иншалла бала ыйлаганды да токтотот, чырылдаганды да токтотот. Жанагындай түнү менен уктабай болду, чарчап кеткендер бар да. Тимеле жанагындай башка чапканда уктайсың да калса. Түшүнүктүү болду балдардыкы. Анан ар кай нерсени илип, башына бычак жаздап, да эмнеси кылышат. Ия. Нан коюп, Куран коюп кереги жок нерсе коюп. Мына оңой эле. А'уду би калиматиллахи тамма мин кулли шайтанин хамма ва мин кулли айнин ламматин мин шарри ма халак. Ana çoğu ayet olsun. A'udhu bi kalimatillahi tammati min şerri ma halak. Eң кыскасы да бар ушундай. Ушуну айтып коесуңар болду. Чоң кишилер тагып алганга болбойт. Тумар маселеси аябай чоң. Ширк деңгээлине жетип кеткендар бар. Ширк. Акылың толтура, Ихлас, Фалак, Нас сүрөсүн жаттап ал. Алымдардын көз карашында эгер сени такыр эле дайыма эле бирөө сыйкырлап атса, дайыма эле жин шайтандар кыйнап атса, дайыма көздөн кутулбай койсоң, ошондо бир аят кариманы илип, жазып алып, өзүң менен алып жүрсөң болот. Бирок мааниси жок. Же болбосо бир кандай бир сүрөттөрдү, айкелдерди, таш, уруктарды жанагындай сейденен бирдемкелер, жана бир бакшактан жасалган бир нерселерди салып алып, илип алып жүрсө, кум, таш, 7 таш салып алгандар бар. Ошондой кылып өз менен илип жүргөн бул ширк болот. Түшүнүктүү? Ширк болот. Анан кийин баягы кээ бар да, баягы бирөө мас экен, анан байке, мени Кудай сактайт деди. Кой күнөө кылып, карамал экен, мен тумарым бар деп могу көрсөтөт. Тумарым бар деди. Мындай аптан бияк жана гүл кылып чүрүп коюп турасың, ошо тумары бар экен ошондой. Ошондой олорго кимде ошо тумарына таянса, ширк кылган болот. Андан ошон үчүн акылы жетпеген, жана балдар болуп турган болсо, алар эмне экенин билбейт алар. Ал ширк да кылбайт. Качан акылы жетет, алып койсоңуз болот. Урматтуу устаз, сизге чынден сол каалайбыз. Дайым бар болуңуз. Рахмат, Алла разы болсун. Ушинтип койсоңуз сүйүнүп кала бересиз. Кыргыз урпагы калың элге кызматыңызды аябай Аллахтын жолунда толук болуңуз. Көлүн элинин атынан биз сизге ыраазыбыз. Сизге телефон аркылуу да калган учурда чалып каалаган учурда өзүбүздүн соопага чакырып керек деп алып турсак болобу? Анткени убакыт аз болуп себептүү көбүнө болду. Эми телефон аркылуу деп көбүнчө WhatsApp аркылуу деп атабыз. WhatsAppка жазгыла. Ошол жазып койсоңар убакыт болорбуз, жооп беребиз иншалла. Проблема жок. Рахмат. Негизи өзү азыр көпчүлүктөр шашып калды да ошол себептен. Рахмат, субханалла, баягы себеп эле колдон келишинче телефон аркылуу метсеңиз болот. Телефондорду жозо немеден алып алсаңыз болот. Только WhatsAppка жазыш керек да. Телефонго жооп бериш өзү оор. Күнүнө аябай кээ бирде туруп 3-4 саат кетип калат да. Кара дубанын белгилери жана ал дубаны жандырганда үйдү тазалоо зарылбы? Кара дуба жеке бир адамга тийеби же үй бүлөгө толугу менен? Мына бул реальный суроо.
өзү кара дуба мындай мисалы бул жерден бир нерсе өрттөсөм түтүнү кандай болот? Кара болот. Ооба. Түтүн үйдүн баары жайылабы? Ошондой эле мисалы бир адам окутулган болсо, ошонун таасири ошо үйдөгүлөрдүн баарына тиет дегенге мен майылмын. Мен ошого кошулам да. Кээ бир алымдар айтат экен, жок, ошол окулган болсо ошол эле адамга тиет деген да бар экен. Жок, ошол адамгадыкы ошо үйдүн баарына дагы таасирин берет. Бирок баардыгы тең кара дубаланып калат деген нерсе эмес. Албетте ошол үйдө мисалы эркек окутулуп кала турган болсо, кылып аткан иштеринде, жанагындай биремелеринде тоскоол болгон себебинен үй менен баарына таасири болот. Мисалы эркек аял болсо окутулган болсо, нерв иштеткенде мисалы күйөөсүнө, балдарына чейин кетип атпайбы? Ошол сыяктуу эле таасир берет. Үй эмесидечи кара дуба. Мисалы ушу көп байкап атабыз акыркы күндөр мисалы кара дуба окутулганда, азыр мурун бир эле адам окутулган болсо, азыр үй бүлөнүн баарына окутулуп атат да. Ушундай нерсе. Кээ бирлер ушундай бар экен, ушундай кара мүртөз адамдарга таң каласың. Баягы туура түшүнүп турам, акылсыздыктан, илимсиздиктен, жахилдиктен, динсиздиктен ушул нерсени кылды деп түшүнөм. Ошол кара дуба окуткан адамчы. Бирок көп убакыттарда азыр үй бүлөсү менен эме кылган адамдар пайда болду. Үй бүлө бала бакырына чейин окутупчу. Ушул бактысызга жок кылам депчи. Тукумуна чейин алкаш болуп кетип атат балдар, кыздар күйөөгө тийбей калып атат, эркектер үйлөнбөй калып атат, оор менен инфаркт, инсульт менен өлүп атат көбүнчөсү. Ушундай болуп атпайбы? Анткени себеп ошол окутулгандын маселеси ушунчалык таасир болот. Анан эми үйдү тазалоо жөнүндө эмне айтып бердим? Баягы эгерде такыр эле болбой атса, кээ бир убактарда айтып атабыз, эми үйүңүздөдүр деп үйүнө жөнөтүп коюп атабыз. Эми менде тажрыйба мененмин да, мына лупа менен көрүп да, сенде микроб бар экен деп биле албайсың да. 6000 эмеге чейин чоңойтупчу, билбейсиң. Анан кийин такыр эле болбой атса, анда айла жок үйүңүздү көрөсүз да. Кээ бирлердин үйлөрүнө барып, ошо үйлөрдүн балдары окуп берип атса, окуганда ошо үй бүлөсү менен чогуу дем салгандан кийин толук айрылып кеткендер бар болуп атат да. Ошол себептен анан жанакы нерсени кылдырып коюп атабыз. Анан кара дуба ушу негизинде ошол кадимгидей эле жанакы үй бүлөнүн баарына таасир берет дегенге кошулабыз, субханалла. Анан эми кээ бирлер бар, таасир бербейт, өзүңө эле ооруй берет, бирок жанындагылар аны түшүнбөйт. Ошол жерге келгениңерде айтам, ыйлап баштадым. Мен сени түшүнүп турам, антпе ыйлабай эле мага айтып берчи дейм да. Анткени көрүп түшүнүп турам, аны эч ким түшүнбөйт. Мисалы кара дуба болгондо мисалы постоянно башың ооруп атса, алсыз болуп атсаң, кыйналып атсаң, кыжалат болуп атсаңчы, сени эч ким түшүнбөйт. Ушун теле бересиң. Качан деги айыгасың. Бар больницага бар, жатчы, же жиндиканага жатчы дегендерди угуп атам азырчы. Ушун теле жүрө бер. Анда тур, бар оокатыңды кыл деп бөлүп салгандарын көрүп атам. Мисалы келин барды байкуш. Бир жерге барды. Анан жанагында ооруп калып атат. Анан кийин аны ооруп калса эле эмне кылат экен? Мындай келиндин бизге кереги жок. Балага стресс. Ушундай оорукчаны кайдан таап алгансың? Деги эле сен ушу оорукчаны үйгө алып келип коюп, ушу бир жыргатпай койдуң го, келинге жыргабай койдуң го бир деги. Өзү эле жыргатып бир нерсе кылып койгондой да. Ушунду баягы келинди баягы кордоп, ушунчалык даражага жеткизип, үйчө араң ооруп турган эмени кайра нервине тийип, ошентип анан субханалла эптеп 4 баласын тудуруп турган качырып кетириш керек да. Жаңы келин алыш керек да. Нормальный, работоспособный. Айыл көйүп кетишинде азыр. Эмне кыласың? Түшүнүп коюш керек да анычы. Мен бул кээ бир эркектерге мен даңк медалын бермекмин бул жердечи. Рахмат ай. Ушунча аялына жин кирип кеткен, жанагындай кыжалатчылык менен жүрүп, ошол күйөөсү ошону карап, бактап, мактап, машалла, ошого бир эме кылбай, дагы да көтөрүп жүргөн эркектерге мен рахмат айтам. Таазим кылам мен. Чын. Бирок бул жерде жүргөн эркектерге рахмат ай. Ошол мезгилде аялга да рахмат. Ушу күйөөсү жинди окугандай араң жүрөт да. Бирок ошону күйөөм деп, ошондон бир эки балалуу болдум эле деп, ошону чыдап кетпей, багып дагы да ошол жерде жүргөн аялдарга да рахмат ай. Таазимчи. Бул жерде болуп аткан окуяны көп кишилер түшүнбөйт тургандар, ченесиңерби? Сен ооруп атканыңдычы, сен ушундай жайын кыйналып атат, мен ушундай кыжалат болуп атам, ордума тура албай атам, бир нерсе болуп атам дегенди көбү түшүнбөйт. Чын. Ошол себептен субханалла бир үйүнө түшүнүш керек. Кээ бирде түшүнүп коюш керек. Анан жана таасир берери анык субханалла. Анан кыргызда сөз бар го, баш оорубаган Кудай менен иши жок депчи. Көп адамдар ушундай азыр. Эптеп эле акча керек. Оокат кылып турушуң керек. Эртең менен жиндидей болуп эме кылышың керек. Момунтип отурушуң керек, сайылган казыкта отурушуң керек. Келаткан чесип беришиң керек да.
ата бейиттеги салаттай болуп. Ассаламу алейкум. Мен устаз дейт. Мен атам раматылык көз ачыктарга барып, жин кирип, ооруп жүрүп, 80 жыл Чымкоргондо 8 жыл дейм, 8 жыл Чымкоргондо жатып жүрүп каза болгон. Атамдын артында калган бала бакырасына тукум куу кетет. Жин дегендиги мүнөзүм 3-4 күн сизге көрүндүм. Жылыш жакшы. Мен өзүм кентойсуз. Рахмат. Ушул жөнүндө мен бир нерсе мындай кандай десем, жиндердин дагы жанагындай тукум кууп үй бүлөлөргө тийишкен жери бар экен. Бар деп бир жерден далил алып чыгышым керек да, источник табышым керек да, бар дегендечи. Анан бирок субханалла, мен практикамда ушул нерсе көп болду. Ушул баягы атасы жанакындай болуп, бирок балдарында болгон. Ошол эле мезгилде кээ бирлер ушуну башына кагып алгандар бар. Аны генетический деп коебузбу? Жана сенде давление болуп аткан болсо, сенде генетический экен. Бөйрөгү ооруп аткан сенде генетический экен деген азыр анан кийин жанагындай эмне эле хронический, генетический деген сөз үйрөнүп атырбыз биз. Көрөт тукум куучу турган. Ушундайды үйрөнүп алып эле, анан кийин обязательно ушундай болуп калса эле, менде ушул болуп атат экен. Жок. Мен башында да түшүндүрүп бердим жана аз көп убакыттарда силердин көпчүлүктөрүңөрдүкү жин кирбей этпей эле жинди окугаңыздар. Чын ойлоно берип. Кантип субхана байым. Бүгүн сөзсүз 500 сом табыш керек да. Ушул нерсечи, мындай бир тагдыр деген нерсе бар. Тагдырга субханалла баш ийип бериш керек. Тагдырга баш ий деген сөз пешенеге жазылганды көрөбүз деп кыргызда сөз бар. Ошол себептен жана кээ убакытта мындай бир нерсе болуп аткан болсо, туура кабыл алып токтоп туруп эле, туура кабыл алганга аракет кылыш керек. Мындай жакшылап болуп кеткенде, ошол нерсе бул тагдыр экен. Значит, ушул нерсе мен ушундай болмокмун деген ой болот адамда, ушул нерседен чыгыш керек. Анан кээ бир убакыттар жана тукум кууган жиндер адамдарга зыян берет. Бирок мындай бергенде мурун атасына бергенде бере албайт деп ишенем мен. Аны окутула, анан эң жакшысы, мына мен сизге бир жакшы бир эме айтайын, эме түшүндүрүп берейин. Мындай практика жүзүндө боло турган нерсе, баарыңар кыла аласыңар. 3 ай подряд, 3 ай тынымсыз күнүгө бир мезгил болжоп алып туруп, Бакара сүрөсүн окуйсуңар. Аль-Бакара сүрөсүн күнүгө окуйсуңар. Кайсы сүрө экен? Бакара сүрөсүн. Аял эркек азыр сон болуп туруп, мына Садыбак Кастоловдун эмеси чыгыптыр, транскрипцияланган Тажвид Куран деген чыгыптыр. Мындай транскрипция деп коебуз, орустун тамгасы менен. Алдына калкала, тигине мындай жазып коюптур. Анан орустун арабча жазуу эле эме менен, орус тамгасы менен арабча экен да. Сонун чыгарып коюптур, субханалла. Алгыла дагы ошо Бакара сүрөсү мисалы эртең менен баштайсың, анан 3-4 күн кыйналасың, 1-2 саат окуйсуң. Анан 5-6 күндөн кийин карасаң, бир 20 мүнөттө бүтүп коесуң. Анан сууну алып аласың, анан ошого үйлөп коюп, дем салып коюп, анан ишиңди кыла бересиң. Ошентип 3 ай подряд окуп, 3 айдан кийин кадимгидей керек болсо, жанагындай ушу чоң оорудан кутулсаңыздар болот. Бул амал, тажрыйба иретинде. Замзам суу, бал, сүт, ошо менен жанагындай курма. Эртең менен 7 курманы сөзсүз жеш керек. Ажва курмасын. 7 штуктан. Мына ушул амалдарды кыла бергиле, иншалла жинден, жанакыл эмелерден, сыйкырдан, көздөн иншалла өзүңдө кутулсаң болот. Просто өзүбүздүн эмебиз жетпей атпайбы? Жанагы эмне кочу эле? Истидатыбыз. Жоксо ошого мындай даяр болбой атабыз. Ошондой туугандар. Колум сол тарабы чымырап атат дейт. Эртең менен чарчап турам, баш оору менен. Бул көз тийген адам. Ким жазса да көз тийген адам, негизи көз тийгенде ушундай болот адамдар.
Кээ бир убактарда жанагы ырым сыйкыр үйгө бир чачып кеткенде ушундай болот. Дайыма эле чарчай берет. Анан бир жак жагы чымырап эле, как будто жүрөгү ооруп аткандай. Билесиздер, жүрөгү ооруган адамдын мына боол жерлери бар го, чымырайт. Кан коюланып кеткенсе, чоң айланып, кичинекей айланып коет, айлануу начар болот. Бир жак жагы, оң жагы начар болгондо мен унутуп калбасам эле тахикардия болот. Эгер сол жагы эметип айланыш начар болот болсо, бирок стенокардия болот. Негизиндечи. Анан кийин ошо качан эме болгондо адамда бул убакыттарда жанагындай кара дубаланганда, катуу көз тийип кеткенде давление көтөрүлүп чөйрөт. Давление көтөрүлүп чөйрөт. Адам ана ошондо эле баш ооруп эле, анан бир жак жагы чымырап эле, талып көтөрүлүп мындай көтөрө албай калат. Өзү кыжалат болуп, кыйналып калат. Ошол себептен бул жанагы адам мерес ушеки. Анан мунун дарысын берип атпайбы, жанагы хели деген берип атпайбызбы? Ошону алып атабыз менен, эч проблема жок. Ичесиң, бир 3-4 күн демге ачкандан кийин кадимки ордуна келип, сонун болуп баштайсың иншалла. Бир жол желкеге чаап салыш керек иншалла. Аты жок дарынды болсо, ага апарып бере берсеңер болот. Ал супер капитан Америкалар үчүн. Билесиңер да капитан Америкалар ким экен, Мисалы, тойго барсаң делечи, баягы тойдон тоюп кетиш шарт эмес да, туурабы? Бирок кичине баш салып кетиш парыз да бизге, туурабы? Бирок ошондо да ниет бар десеңиз да, кандай ниет десе, ушу балам үйлөнсө ушуларга окшоп. Кызым турмушка чыкса, ушинтип мен да бешик той берейин, мен да ушун сүннөт той берейин деп, баягы бир аз бир нерсени салып ушу ырым кылганды эч ким тыйган эмес. Жакшылык ниетте да, туурабы? Аны менен сен тоюп алайын деп аткан жоксуң, туурабы? Же болбосо жакынга 5 күнгө продукт жыйнап алайын деп атасыңбы? Андай эмес да, туурабы? Ырым да, бул жакшы ырым. Муну эч ким тыйбайт. Субханалла. Ошондой эле мисалы керек болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип курманы чайнатып, анан ооздорунан салдырган экен да. Пайгамбарга эметип чайнатып алышып. А бизде кыргызда болсо сары май кылышат, туурабы? Эми бул нерседен мындай ширк болуп же болбосо динден чыгып кетпейсиң. Анткени жакшы ниет жарым ырыс. Эгерде имам Шафи айтат, эгерде пайгамбар бир эле нерсе айтып койсо, иннамана амала бинет, кылган амалга ниетиңерге байланыштуу деп бир эле жолу сүйлөп койсо дейт, ушул толугу менен жетмек дейт. Карасаң, мисалы, ниетиң менен жетпе, мындай амалың менен жетпеген нерсеге ниетиң менен жетесиң дейт. Ошон жакшы ниет кылышта эч ким тыйган эмес туганда. Жакшы ниет кылгыла, субханалла. Мисалы, кетип баратасың ушу, мисалы, аябай жакшы ниеттерди кылып атасың. Ошол ниетке жетпей коюп, жаштын тилегин берет дейт кээ бирдечи. Мен деле көптөгөн тилектер кылып атам. Кээ бирде тамашалап да айтып коет. Көрөсүңөр, бул мечит кичинекей болуп калат бизге десем, эме сен ойлой болуп кеткенсиң го дешти да. Жосу аз кичинекей болуп калды, тар болуп калды, мечит батпай калды уже. Ушундай нерсе экен, адамдар жакшы ниет кылып, кичинекей жакшы уч жерде субханалла бүт Кыргызстан келет, дүйнөбүз келет десем, мен урушканмын, жок сен ошо ширковать этип атасың депчи. Бирок адамга кээ бирде баам парасат деген нерсе бар экен да, айтылып оозунан чыгып кетет экен. Ал турбай мына Кыргызстан. Айылга батпай калдыңар. Аллам Кудайдын кулагы сүйүнсүн коебу. Ушундай нерсе, демек ушул жакшы ниет кылгыла. Аял болсун, эркек болсун, жакшы ниет кылгыла. Шүмшүк, сен адам болбойт окшойсуң айтчу да, эниң окшошуп калдың дебегиле. Айткыла субханалла, машалла, сенден ушундай сонун болосуң. Ушундай эме болосуң. Сен момундай болосуң деп субханалла жакшы ниетти кылганды унутпашыбыз керек экен. Ассаламу алейкум. Мүрзөлөрдүн жанынан өтүп бара жатканда эмне деп айтыш керек? Куран окугандан башка. Мүрзөнүн жанына бара жатканда негизи өзүнүн дуасы бар. Ассаламу алейкум я ахли кабр деп ушундай бир дуасы бар. Жана баягы биз адат го, кетип баратып, машина менен кетип баратып, рулду коюп оң жака койсуң. Анан субханалла ошондой кылбаш керек колуна. Рулду кармап айтып койсо болот. Жозу мен кыргызча айтам. Эй мүрзөйүн, ассаламу алейкум. Силерге тынччылык болсун. Кудайым буйрса, биз да ушул жерге келебиз. Деп ушуну баягы өзүңө тамбих берүүчү керек болду. Мүрзөйүн баратасың. Эй мүрзөйүн элдери. Силерге тынччылык болсун. Иншаалла, Кудай буйрса, биз да силердин келип катарыңарга кошулабыз. Деп өзүң тамбих берип, өзүң ойготуп, өлөрүңдү эстеп, аны өтүп кетиш керек. Ушундай нерсе. Мусулманга ошол жерге мүрзөнүн түйүндө барып, ошо мүрзөлөрдү көрүп, анан тамбих алып туруш керек. Өлөрүңдү эскерип, эстеп турушуң керек. Өлбөгөн эч ким жок бул дүйнөдө. Бир жолу турмушка чыгып, эки жолго түшкөнбүз. Бир кызым бар. Азыркы
чык деп сурап жүргөн бала мурдагы жолдошумдун тең тушу. Ошол балага турмушка чыксам болобу? Бирок экөөбүздүн тең ата-энебиз каршы. Кандай кылсак тууралуу. Ата-энелер каршы болгон болсо чыкпаган жакшы. Чын. Ата-энелер каршы болсо негизинде шариятты биздин мусулманча кыргызда деле, мына кыргыз элибизде деле ата-энеге аябай көп басым жасалган. Бирибизди сүйүп калдык, бирибизди таап калдык, бирибизди жашай албай калдык деп үйлөнүп ата-энесине каршыча үйлөнүп алгандар билем, көрүп эле жүрөм. Бирок жана ит менен мышык да. Бул негизи сүйүү никеге чейин жоп болбойт. Сүйүү негизи никеден кийин болот. Ал жактырып калышың мүмкүн. Бир жакшы бир сыпатын, бир эмесин. Бирок сүйөм, сенсиз жашай албайм деп аткандар адашты. Никеге чейинки бул өзү бул тоок сүйүү деп койчу элек эле. Ошондой. Азыр андай деген жок. Кээ бирлер бар, издеп жүрөм. Анан мындай жарк деп бирөөнү сүйүп калсам дейт го. Кандай жарк этип бирдемге чыкты да деген бар. Алтынчы кешинде эле. Кээ бирлер ушундай ойлойт экен да. Анан бирок сага келинчекти ата-энең таап берген жакшы. Анткени алардын жашоодо көз карашы чоң, бийик, көрөгөчүрөөк дегендей да. Ошондой эле кызга дагы жуучу келгенде ата-энеси ушул үй бүлө момдай деш керек дагы. Анан бирок ошол мезгилде баягы кыздын өзүнүн эмесине коебуз. Баланы жагабы, жакпайбы. Бирок берердин алдында караш керек. Ошол алкаш эмеспи? Ошол наркоман эмеспи? Азыркы мезгилде казинодо игрок эмеспи? Ушуларды караш керек. Анан бети жылтырап тиги күн жүпөдөй болуп турса эле, бой узун болсо эле, анан кийин баягы кээ бир бар да, теректей бою бар, темедей акылы жок бар да. Ушундай кээ бирлер бар, ушундайчы. Анан кээ бирлер бар, субханалла, ушул көчөгөн мен Асабжак деген кино көрдүм. Кино күлө турганча, бирок чыдабай кеттим акырын калп айтып атканыначы. Көп адамдар ушундай аябай жанагы калп менен жашоо кургусу келет экен да. Калп айтып жашаш да, мисалы, мен ушундай, мен ушунча нерсем бар деп, жок андай кылыш. Демек, субханалла, ошол ата-эне таап берген аракет кылыш керек. Өзүң эле бар бирөөнү таап алчу болсоң, кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп, анан ушундай жүрүш деген жакшы эмес. Ал күйөөгө тийип чыккан болсо деле, ошол силер менен күйөө чыккан карындаштарыңар болсо, сиңдилериңер болсо, эжиңер болсо, анда субхан тегерекчетти карагыла. Тегерекчетти карап, жакшыраак бир жигит болгон болсо, ошол муруп үй бүлөсүнөн эмне болуп ажырашты, кандай болду, ошонун баарын иликтеп, чогуктоп тургандан кийин ушуга тийсең болот деп андан кийин жашоого кирип алгандан кийин аны өзүнө сүйүү өзүнчө келип калат. Болду. Ырчылар болбогондочу сүйүүнүн кадыры жок болмок, билесиңерби? Күздө келем дедиң, келбедиң. Жазда келем дедиң, келбедиң. Кышта келем, келбедиң. Анан такыр эмне болгондо жетишпей калды. 18 жаш дөрдө коркпой. Такыр болбой калгандачы. Келбей койду да. Өзү субхан ушул туура эмес нерсе. Көп убакыттарда караганга акым бар деп аксакал ырдап калыптыр азыр. Тура. Кемпириңди кара. Чаныңдагы нерасың. Ошо ата-эне каршы болсо дурус эмес. Мен макул көрө албайм. Билбейм, балким субхана менде деле кыз бар. Бирок колдон келсе субханалла бул нерсеге мен тият элем. Устаз, күйөөлөр менен ажырашып кеткен кайнэжелерге бир насаат айтып коесузбу? Кайнэжем окшойт а? 2 уулубуз бар. Аялым экөөбүз урушуп кеткенбиз. Түшүндүм. Эми ажыраштырып тынчыган атышат экен. Бул түштүктүк байга окшойт да. Бизди аялым эжелерим сөзүнөн чыкпай атат. Бизди аялым менин сөзүм өтпөй калды. Ажырашкан келбей эле. Рахмат. Вечная проблема. Бир нерсе айтайынбы? Чыккан кыз чийден чыкары дейт. Кыргыздар ойгон кылачы. Бизде азыр
Кыргызстанда 10 үй бүлө болгон болсо, ошонун 7, аябай мен көп айтып койдум, 6 ажырашып кетти уже. Ошол бир жанакыл акылы жок кайнене, кайнеженин айына, кайнатанын да айына. Тура авалким субханалла сен ажыраштырып турган эркек авалким алкаш болсо мейли. Анда ажыраштырып ал. Алкаш болуп сабап, кордоп аткан болсо ажыраштырып алсаң сен күнөөкөр болбойсуң. Бирок сонун эле жашап аткан эле, бирок анча-мынча акчаны астап, бир аз кичине бир кыйналыш болуп аткан эркекти, сопсон эркектер кызына бул ой жыргатпайт сени, тигинтпейт деп алып, ой 5 жыйыныңды үйүңө апарып эмне кыласың? Ошол ажыраштырып аткан кайнежелердин өзүнүн жашоосу, өзүнүкү ал. Ажыраштырып апарып ата-энесине тыгып котоп, өз койнун күйөөсүнүн койнуна кеп. Ошо сиңдиң менен бир тиын да ишиң болбойт. Ага сен үй сатып бербейсиң, машина сатып бербейсиң, үй эметпейсиң, 4-5 баласын өтпөйт. Шүмшүктүн балдары карасаң акмактын көздөрү титиреп турган. Сооп болот деп турасың наоборот тескерисинчи. Бар Турцияга бар иштеп келе кал, биз балаңды багып турабыз дейт. Тур Россияга бар иштеп келе кал. А эмне кылат элең сен ал бирөөнүн койнунан сууруп алып, тетиякта бир башка бирөөнүн койнуна салып бер. Кээ бир кайнежелерге таң бересиң да, көп ушундайларчы. Бизде де көбөйүп кетти ушундайчы. Айтат, сен эмне тиешең бар? Мен көчө айтып турабы? Тиешең жок нерсеге кийлигишпе. Бирөөнүн жашоосуна негиз кийлигишпе. Мен айттым, эгерде зулумчулук кылып аткан болсо, сабап аткан болсо, былчыда адам катары көрбөй атса, анда ошондо сен ушул нерсени кылсаң болот. Бирок андай болбосо, тийишпе. Колуңду тарт. Үй бүлөдөн колуңду тарт. Бирөөсүн үй бүлөсүнөн колуңду тарт. Кийлигишпе. Анын тагдыры өзүндө. Аны экөөнү эки жакка чыктап коюп, балдарды жетим калтыртып, анан башка бир эркекке берип ошо аялды. Анан 4 баланы ошо башка эркектен сабатып, анан тиги болсо субан көчөдө ар бир воскресенье күнү барып алып, баламды берип кой деп эшигин ала тургузуп, анан кечкече ойнотуп кайрап келип, ага алиментке салып аны. Алиментти бердирип аны кыстырып, анан кийин эптеп алимент табып Россия иштеп келе калайын десе, тияка красный списокко салып коюп, ар көздөн чыгарбай. Ошентип анан кийин субан бир үй бүлөнү талкалап коюп, ар жакта кафеде өзүңдүн күйөөң менен жүргөн кайнежелер Кудай сактасын. Ошон үчүн субханалла бирөөнүн үй бүлөсүнө кириштерин мурда аябай ойлонуш керек. А эгерде ушунчалык даражада эки тарапка түшүп кете турган эже менен байке ушул жерде болсоңор, анда ойлонгула дагы бүгүнтөн баштап субханалла сенин жашооң өзүң колуңда. Жаман эркекпи? Субханалла жакшы кылыш сенин колуңда. Жаман катынбы? Жакшы кылыш сенин колуңда. Ушундай нерсе. Жаман катын кайдан чыгат дейт. Кыз келини баары жакшы да туурабы? Жаман катын кайдан чыгат? Сенин жамандыгыңан болот кээ бир убакта, кээ бир эркектинчи. Мамилени кылып кой, жакшылап кой, кечирим сурап кой. Болду машалла. Эки балаңды жакшынакай ал дагы жаша. Анан көпчүлүк аялдарды жанакыл бир эмелер бузуп атат азыр. Өзүнчө бир группалар чыккан экен, психологдор. Ошолор чыгып алып сен каалаган нерсени кыла аласың. Сен иштей аласың, сен теңсиң. Дешип субханалла, ушундай бир аялдар чыгып, группалар чыгып. Аз көп аялдар өзүнүн күйөөсүнөн жөндөн жөн кетип калаткандар дагы бар. Эч ким бузбайт. Ошол психологиясын бузуп аткандар бар. Ошолордун баягы тренингтерине барып, ошолордун жанагы ушундай сүйлөшүп, ошолор эметип атып, мында сен деп берсе баягы шайтандай экен да. Келип Хава энебизге келип, эй, билесиңби сага эмне үчүн тиги жебе деп айтты? Десе, жок, билбейм дептир. Анда билбесең билип ал, ошону эгерде баягыны жесең, периште болуп түбөлүктүү бейишке калып калбасын деп жедирбей атат деген экен да. Урурган бойдон барып туруп үзүп алган экен да. Анан жөн турбай, аны үзүп барып туруп, анан адам ата берсе, баягы ойлонбой жейт, аялдын сөзүн ойлонбой калды билесиң. Ондар берсе эле субхана алып туруп чайнап ийген экен да, боянып жеткенче жабырайып берсе, эй, токто деп келип бояктан момуна кармаганда ушул жерде кекиртең чыгып калыптыр эркектинчи. Дамы сиңип кеткен экен субханалла. 30 күн денеде жүргөндө ошо 30 күн оруз кармайт экенбиз биз. Исраилат бирок айтылган. Түкүрүп жетишип калыптыр. Ошонун азабынан анан ушул жерде жүрөбүз азыр. Ооруп, титиреп.
намаз окушубуз керек, субхан, ордо тутушубуз керек. Кой айланайын. Алданып калып, алманын күйүнгө жедирийбе? Болду, машалла. Жашоо момду болот, машалла. Аракет кылабызбы? Алла силерден абдан ыраазы болсун, машалла. Бардыгыбызга иман хидayet берип, туура жолдон адаштырба. Алыста жүргөн бир туугандарыбызга Алла Таала жеңилдик берип, канча адамдар ооруган болсо шифа берип, адашкандар туура жол көрсөт, экинин жүздөрүн жарык кылган, ооругандардын баардыгына Алла Таала шифа берип, шифанын аркасында хидayet берсин. Урушуп аткан үй бүлөлөргө Алла Таала ынтымак берсин. Үйлөнөм дегендерге Алла Таала жакшы жар берсин. Күйөөгө турмушка чыгам дегендерге Алла Таала жакшы күйөө берсин. Үй жокторго үй берсин, мал жоктугда мал берсин. Малы менен кошо берекесин кошо берсин Кудайым. Алла Таала ушу оорушуп аткан үй бүлөлөргө ынтымак берсин. Береке качкан үйлөргө береке кут берсин. Ушул жерде отурган баардыгыбызды Алла Таала өзү колдосун. Ошол мезгилде дүйнө өзүндө кыйнала турган баардык мусулмандарга Алла Таала жеңилчилик берсин. Баарыбыз Алла Таала жеңилчилик берип, афиятын берип, саламатчылык менен өзү колдоп, экинибизди жарык кылсын бизди. Амин.